4 жыл эми мындан ары бир 5 жыл 6 жылда толук түшүм берет карликтерчи. 5 жылда кирип калат жакшы караса. Толук карликтер 6 жылда толук түшүм берет. Жалпысынан ушундай нерсе да. Мыналар бул бүчүрлөр алманы мына жерден мисалы мына менен жулайлы. Жулгандан кийин сабынан жулдук. Алманы дагы үзгөндө өйдө кайрып көтөрсөңөр ошо туура болот. Мынантип өзүнө өзүңөр карап тартпайсыңар да. Бул учурда мына сабы жок чыгып калды. Бул сабы менен чыгып атат. Экинчиден бул бутак стагы менен дагы кошо тартып беришиңер керек экен. Мынаны тартып атыпчы. Башка зыян да берип коесуңар да. А буну өйдөгө жылдыга эле бурасаңар, өзү сынап турган табигый бир жолу бар. Алманы кармап туруп эле ушу кармаган из дагы маанилүү да. Ушу кармаган жериңер, бармаңар түшкөн жер, сакталган жерлерде ушул жер дагы көбүрөөк кысып койсоңор, ушул дагы таасир этет. 7 ай сакталыш керек болсо 6 ай сакталып калат. Ушу көбүрөөк кысып койгонуңан, мынтип тартканыңан айнанчы. Акырын кармап туруп эле бир аз өйдө калып сумканы сала берет да, теригендечи. Анын да өздөрү окутат. Мындай неме кылып эле салып бербейт да жумушчунучу, жакшы түшүндүрүп туруп адистер. Анан кийин только жумуштун ар жагычы жакшы түшүнүп алгандан кийин. Мына алма жакшы кызарган, себеби бир дана болуп турат. Кээ бирлери анча кызарган эмес, күндүн жарыгы жакшы жеткен эмес да. Экөө биригип калган жерлери же жалбырактарга тийип калган жерлери мынтип жакшы кызарбайт. Жакшы кызарсын таасири неден көз каранды эле? Мөмөнүн жакшы кызаруусу. Кандай? Күндүн жарыгы, экинчи фактор азык. Абанын нымдуулугу. Азыктан калий элементи жакшы кызарганга, даамына, жытына таасир этет калий элементи. Бирок мына эмелерден болсо основной нымдуураак, деңиз деңгээли бийик болгон, салкын болгон жерлерде түнү суук болуш керек, күндүз ысык болуш керек да. Экөөнүн разницасы канча чоң болсо, мисалы күндүзү 30 градус болсо, түнү 15 градус болсо өтө сонун кызарат да. Ошон үчүн Алайда, Ноокатта, ушундай тоолуу аймактарда, деңиз деңгээлинин бийик жерлерде түнү ысык, күндүз суук болот. Абанын нымдуулугу да бир аз влажность көбүрөөк болот дагы. Ысык жерге мына таш көмүр, арабанга караганда бир аз дагы нымдуулук көбүрөөк бул жерлерде. Натыйжада мөмө дагы жакшы кызарат. Ушул жерде деле жакшы кызарбашынын себеби болсо, мындай тегиз мөмө алсаңар, кымбат бага сатасыңар. Чоңдугу да өтө чоң эмес, өтө идеальный алма да. Мынандай кыйшыгыраак болуп, өтө чоңоюп кетсе, алмалардагы мына жерамин жакшы болот деди го. Жераминдин бир минус жагы мындай неме жагына семиз болуп шишип кетет экен да. Мындай ничке узун болбойчу. Алманын ар биринин формасы ар кандай, сортуна жараша, бирок жалпысынан бир аз шиширээк болгон алма дагы коозураак көрүнүп, дагы товарный видке таасир этет экен ошол нерсе дагычы. Ошого дагы атын унутуп калдым, бир химикат бар эле, ошону чачып, формасын дагы ничкерээк, мындай сулуураак кылып, алманын сыртын жалтыраак, кызылыраак, ошол эле учурда сулуураак кылыш үчүн перлан деген бир химикаттарды чачышат да кээ бир бизнесмендерчи. Табигый шартта мындай. Ошон үчүн мындай жакшы алма алыш үчүн бир аз суюлтушубуз да керек да. Бир жерден көп эле жыш алма ала берсек дагы, бир дарактагы курт мынага өтө алат. Бир даракта мөмөдөгү оору буга өтө алат. Экөө бириктирип тийип турган жер жакшы кызарбайт. Мындай бирден максимум түрдө бир жерде 2 дана болсо жакшы болот. Мындай болупчу. Мына жерде 2 дана турат. А кээ бир жерде карай турган болсоңуздар 4тен 5тен болуп кетет. Бардыгы тең мөмө түйүп алган. Алда канча жакшы эмес да, ошону ар жерге бөлүп, мындай бутактардан биз не дейбиз? 18, 15тен 22ге чейин кенен градустагы негизги бутак. Алар ар биринен 2-2,5 килограммдан алынса, бир дарактан 30 килограмм тегеренде мөмө алынат да. Силерге жетет ошо алмачы. Мына эми барып бул мына жерде кесилиптир да. Мына жерде быйыл жазынан кесилген экен. Кесилген. Бул жерден күчтүү болуп бутактар чыккан. Бул канча жерден кескен? Бир 35 сантиметрден кескен мына жерденчи. Ылдыйраактан кескен үчүн күчтүү өсүп атат мына бутактагычы. Эгер ушул бутакты мына жеринен эмес, мына ортолорунан же өйдөрөгүнөн кескенде, бул анча күчтүү өспөйт эле. Мындай жерге чейин өсүшү мүмкүн эле да. Ошон үчүн өтө күчтүү өсө берсең, вегетативдик жактан өсө берет. Дарак баланста туруш керек да. Бир буту вегетатив, экинчи генеративдик жактан гүл мөмө дагы пайда алыш керек. Бутак дагы пайдалуу туруш керек да, жаңы бутактарды. Азыр мына кескен туура деп ойлойсузбу? Азыр бул кескени бир аз каталары бар. Мисалы ылдый ичине кеткендерди жаш мезгилинде сындырыш керек эле да. Буга кеткен азык баары алынат бул. Эми жетишпей атса керек бул бактын ээлери. Бирок муну мүмкүн болсо бир аз дагы бийирээктен кыскарткан жакшы болот эле. Азыр мисалы үчүн жазда мына кырка турган болсок, кайсы жерден кыркканыбыз туура болот? Мунун кырка турган болсок, мына жерлеринен кырсак, мисалы 4төн 1 же 3төн 1 кесип салган болобуз да, ошондочу уч жагынчы. Ошондо бул жер, бул дене кийинки жылы мөмө бичирине айланат. Азыр мына жерде тарсаңыз, былтыр өскөндү кыска кылып кырып койгон, ал жерден 1-2 эле мөмө бичири калган да. Калгандар баары жок. Мына жерден күчтүү бутак чыккан экөөчө. Себеби канча ылдыйдан кессең, бутак көбүрөөк чыгат, күчтүүрөөк өсөт. А мына мөмө бере турган бүчүр аз. Бул жагы ылысыйлашып кетти уже. Бул жерде мөмө жок. Эч кандай мөмө алынбайт бул жерден. Мына жерден
2 же 4 эле мөмө алабыз да бизчи. Эгер ушуну бийирээктен алганда 6-8 мөмө алат элек да кийинки жылычы. Азыр мынаны ушуну 3 бүчүрдөн эле кыркка турган болсокчу кыска кылып. Ошондо 3 бүчүр 3 алма алат ошондо. Азыр эмнерден кыркка турган болсок, кыска. Мына жалбырак. Только шак эле алабыз. Мөмө албайбыз андачы. Мөмө чыкпайт. Мөмө чыгыш үчүн бул бүчүрлөр мөмө бүчүрүнө айланбайт. Себеби баардыгы оксин. Учунда оксин пайда кылыш керек дагы. Баардыгына бир комут берилет да. Давай шак пайда кыла, шак пайда кылсаңар учунда бизге оксин келсин дейт да даракчы. Оксин жетишпей атат бизде дейт. Мына учтарынан оксин деген фитогормондорду пайда кылат булар. Ошон үчүн кескен сайын шак чыгара берет. Сен мунун оксин пайда кыла турган жерин, заводун, ишканасын жардырып салдың. Эми бул 2-3 дана чыгарыш керек да. Канча кыска кырккан сайын чыгып кое берет. Жок. Учун кессең эле 1 жылдык бутактын учун кессең, мыналар 1 жылдык. 1 жылдык кессең шак пайда боло берет. Эң кескен жерден тик-тик кеткен бутактар пайда болот. Нар жагынан, ылдый жагынан өсүп чыккандар кенен кырасында бутак пайда кылат да. Ошон үчүн учунун бирөөсүн калтырып, 2-3-өн сындырып койгула деп түшүндүрөбүз го дайыма. Сындырганда бул апикал доминансы деп коет. Учундагы бутактар сынгандан кийин бул чоң куштар, баягы паровоздору да, булар сынгандан кийин мына жактан кийинки поколение келет, булар өсөт да. Буну сындырбасаң булар өспөйт. Булар басымдуу апикал доминанс аты эле айтат. Илимде бар бул нерсе. Уч бүчүрдөрдүн доминанттуулугу деп коет кыргызчачы. Доминанттык болуп тура берет. Биз өсүп атабыз, силер өспөй эле койгула дейт да мына бүчүрлөрдө. Качан мунун ашыкчаларын сындырып салсаңар, булар тар градуста тик мынтип эле өсө берет. Мөмө бериши кыйын, мөмө берсе деле сапат начар болуп калат. Дарактын ичине көлөкөнү күндү тосуп калат, шамал циркуляциясын тосот. Ушундай маселе жаратып коет да. Мына алманы алсаңар. Ошол неме да. Абиотикалык стресстин пайда кылган бир нерсеси, бул оору эмес, зыянкечтин нерсеси эмес. Паршада эмес бул, Паршада эмес. Бул сары жана жашыл түстө Granny Smith, Golden Delicious окшогон алмаларда көбүрөөк көрүлөт булчу. Ушул сабы бар го, алманын мөмөнүн сабы болгон жерлерде ушундай болот. Кээ бир сорттор ушуга чыдамы азыраак, кээ бир чыдамы күчтүүрөөк да. Мисалы Golden Delicious'тен бир мутант чыкты. Golden Rangers. Golden Rangers'тын айырмасы ушул нерсе, мына пас, мемели пас деп коелу, ушул заңга окшогон нерсе, абиотикалык стресс дагы да азыраак болот. Golden Rangers'тачы. Golden Delicious'ка караганда. Ошон үчүн дагы сапатыраак мөмө аласың, сапатыраакты кымбатыраакка сатасың да, без проблемачы. Ошондой жактар бар. Кандай кылабыз? Менин алмамда да ушундай басып кетти эле Golden Delicious. Бүт эле ушундай бар. Golden Delicious. Бул суроого азыр так жооп бере албайм. Негизи Golden Delicious бир аз чыдамы азыраак. Golden Rangers кылып көрсөңүз болот. Же болбосо бул климаттын негизинде пайда болот да. Бул боюнча дагы бир эме кылайлы. Башка бир моментте сүйлөшөйлү. Мына жерде мына бутаганды карасаңар, бул бутаганбы же өзү куурап сынып калганбы, кескенден уже 2 дана эчкинин мүйүзүнө окшоп 2 дана бутак чыгып атат. Либо эле кескенден кийин тик мына жерде турат, мына учу кесилген 1 жылдык бутагы. Мына лидерди улап кеткен, мына лидердин жанынан град кенен кырасты. Ушуну сындырылыш керек эле да. Сындырыла турган болсо мына жерде бүчүрлөрдөн кенен кыраста бутак пайда кылынат эле, мисалчы. Же болбосо бул жерден сындырбай кеспеш керек эле. Мына жерден бир кестир, мына жерден дагы бир кестир. Берлерде бутактар турса дагы өйдөрөктөн кессе, үстүрөөк зымдын тушунан шактарды пайда кыла алат эле да. Жакын кесип эле баягы кыска кылып кесип коюш бул бута деген сөз эмес да. Дарактын физиологиясына, мөмөнүн түсүнө карап, кызыл болсо бутактарды азыраак калтырасыңар, жашыл болсо көбүрөөк калтырасыңар. Баягы сол нерсени азырөөктөн коргош үчүнчү. Тамырыңар эгер мен жакын эккен болсом, тамырым карлик болсо, анча көп кеспейм. Канча көп кессең, ошончо көп бутак, ошончо көп көлөкө, ошончо көп оору, ошончо көп расход, ошончо көп, ошончо аз мөмө. Мыналар канча көп кескен сайын шабдалга окшоп, тытка окшоп өсө берет, вегетативный жактан баланс жоголду. Мен бир бутум үстүдө турса, мен түртүп койсоңор оңой эле жыгылам да, балансты жоготпош керек. Мөмө дагы бериш керек, бутак дагы өсүп туруш керек да. Ар бир мөмөгө 25-40 данадан жалбырак туура келиш керек. Аны өзүнүн стандарттары бар. Ошол нерсеге карап, адистер ошого жараша эме кылат. Анан мына кабык өзөктүн жоондугуна, кронанын жоондугуна карап да аппараттар бар. Мисалы мынанын эни 4 см боло турган болсо, буга түшө турган мөмө мисалы 60 дана деп белгилеп коет сразу элечи. 4 см 60, 5 см 80 дана мөмө болуш керек. Эгер бул жерде 100 дана мөмө болсо, мен 40 данасын суюлтушум керек да. Жок эле дегенде бир 25-30-ун суюлтушум керек. 10 данасы өзү менен өсүп чыкса дагы, ошондо сапаттуу да мөмө алам. Кийинки жыл дагы мөмө алам. Кийинки жылкы бүчүр себеби быйыл пайда болду да. Быйыл муну дагы чоңойтуп атат. Колунда баласын да чоңойтат, курсагындагы бөбөктү да чоңойтуп атат да. Бул бир эне. Ошон үчүн кийинки жылкы курсагындагы бөбөккө да азык жетиш үчүн ал жакшы азыктаныш керек. Баягынын санын азайтыш керек. Мына
ашыкча нерселерди ашыкча ичке карап өсүп аткан, аны күзгө чейин өстүрүп, анан күздөн кийин кесип койгон бир логикалык жактан эмеси жок да. Убактың жетсе, жумушчуң жетсе, жашыл обрезканы жакшы аткара турган болсоң, убагында кыска мөөнөттө жараны эң аз ачып, эң аз чыгаша менен ал нерсени чече аласың да, ал маселени. Мынандай кенен гроссто бутактар пайда кылыш керек. Шулар мөмө берип тура берет. Бунун да мына тике кеткенин алып салышыбыз керек. Себеби күндүн жарыгын уже тосуп атат да. Мына ортолорун бир аз ачышыбыз керек. Мына күн көрбөгөн мөмөлөрдү карасаңар, эч кандай мөмө жашыл түс ала алган эмес да. А булар күн көрүп атат, ошон үчүн түс алып атат да. Күндүн эле жарыгы эмес, бирок нымдуулуктагы айтып атабыз, абанын нымдуулугу түнкү жана күндүзгү температуранын эме болушу. Бул жерде ошо подвойдун шишиги, ошо М9 подвойлорунда ушундай шишип кетет. Бул коркунучтуу нерсе эмес. М9га тиешелүү бир өзгөчөлүк. Подвой тамыры кичинекей болгон үчүн бул жактан азык сатты башкача каналдар, ксилемадан өйдө карап азык жана сууда эриген заттарды өйдө ташыйт да даракчы. Кышында ушул жоон кронада жана тамырда азык заттарды сактайт булар. Азыр мисалы мөмө жыйнагандан кийин мына жашыл жалбырактарга 2-3% чейин мочевина, урея деп коет англисче, үре. Курамында 46% азот болот да. Мочевинаны 100 литр суга мисалы 2 кг мочевинаны чылайсыңар дагы жакшы эрткенден кийин пульверизатор менен же техникалар менен жалбырагын суу кылтыр чачып кое турган болсоңор, бирок жалбырагы саргайып кете электе жашыл мезгилде. Ушул жерден 60-65% чейин ошо азотту сиңирип алат дагы, калганын сиңирбейт. 60-65% сиңирип, дарактын өзөгүнө, мына жоон өзөгүнө жана тамырына сактайт. Эрте жазда сокодвижение башталганда, бүчүлөр шишип баштаганда бул суулар менен чыгат да, ушул бүчүлөрдүн ачышына жардам берет да. Кийинки жылкыга сактайт булардын кампасы, азык зат кампасы. Кийинки жыл ушуну колдонуп, ал бүткөндөн кийин анан силер берип аткан ошо fertilization деп коет, суу жана сууда эриген заттарды. Аларды ала алат, топурактагы башка нерсени андан кийин алат да. Биринчи өзүнүн кронасынан иштетип бүткөндөн кийин анан ала баштайт. Аны шабдалы гилястарга колдонсок да болобу? Болот. Бардык мөмөдө шабдалы гилястарга колдонсоңуздар болот. Сентябрь, октябрь айларында жакшы болот да. Мөмө терип алгандан кийин. Мөмөнү терип алган. Мисалы черешняларда эрте эле түшүм жыйналат, май, июндарда эле уже бошойт. Ал убакта деле берсеңиздер болот, бирок ал убакта берсеңиздер вегетативный период бүтө элек болгон үчүн, ал июнь, июль, августтардан кийин бүтөт, уч бүчүр пайда болгондо өсүү токтойт да. Ошол мезгилде азот бере берсеңер, ал өсүшүн улантып берет. Ашыкча өстүрбөш да керек да. Нормадан ашыкча өстүргөн да зыян, кем өстүргөн да зыян. Көп мөмө да зыян, аз мөмө да зыян да. Бардыгы зыян, нормасын кармаш керек. Ар бир нормалар бар. Норманы изучать этип, аз бул жерден бир канча. Мына жерде 3 бурчтук кес ыкмасы турат. Мен силерге үйрөтүп келаткан, курстарымда үйрөтүп келаткан 3 бурчтук ыкмасы кескенде ылдыйдан кенең уктап жаткан, кенең көз менен көрүнбөйт. Кенең градуста бутактар пайда болот. Алардагы мындай ийип кетсең, эрте түшүмгө кирет, ичин көлөкө кылбайт, шамал жакшы айланат, ууру азыраак болот, зеңкеч азыраак болот. Дарагың таза тунук турат, мөмөсү жакшы болот, түшүмдүүлүгү жогору болот да. Суроолор барбы? Агай азыр бул туура мындай неме кылганда, апреска кылганда. Тарды эле эптеп ийип койгондо негизи тар, бирок мөмөгө жаткырып койгон, анча жоонор алган эмес. Ушундай кенен градустагы мындай мөмө бүчүрлөрүн эгер карлик болуп арасын жарым метр кылсаңар деле, мындай бутактардан пайда кыласыңар. Денеси боюнда ушундай бутактар болсо, ар биринен 5-6дан мөмө болсо силерге жешчү болот да. Ал эми тик градуста көргөн бутактарыңар мына бир аз тигирээк кетип атат. Булар дагы бир аз ийилсе, мөмө берип калса, дагы жайлайт да. Сорттордун өзгөчөлүгү бар. Мисалы Fuji деген сорт, мына Айдаретти жакшы билбейт анда. Мисалы Fuji деген сорттун өлү көз олуштурма деген нерсеси бар да. Мына жерде көп бүчүр пайда кылат. Мына азыр мыналардын баары бүчүр, вегетативный бүчүр. Буларды пайда кылды, бирок кийинки жылы булар өзүнөн өзү төгүлүп калат. Мына дагы ошондой бир сорт окшойт. Төгүлөт дагы учунда гана мөмө берет да, Fuji. Мына учтарына эле мөмө алып, уч эле ийилип тура берет. Мына жерлери лысый болуп тура берет. Мына жерде на самом деле мына жерде 1-2 дана мөмө болуш керек эле бизгечи. Андай кылыш үчүн мына лысый кеткен жерлеринен кесип турабыз да. Ошол жерден кессең, кайра бутак артка кайтасың. Кайсы жер лысый болсо, ошол жерден кесесиң, дагы жаңы бутак чыгат. Мындайча айтканда толук бутактын баарыгына мөмө алганга аракет кылыш керек да. Кээ бир жери мөмө берип, кээ бир жери мөмө бербей, баланс жоготпошубуз керек да. Бутоо форма берүү ошон үчүн өтө маанилүү бул багбанчылыктачы, өзгөчө интенсив. Мына жерде дарактар бири-бирине кирип кеткен. Арасын канча жакын кылсаңар, ошончо көп кереше таап жакшы болуп атат. Ошонун эле жанында жаман жагы дагы ушундай кароо кыйын да. Агротехникалык иштери кыйын. Мына 1 метр нерсени бутактар ушундай шагырап өсүп атса, бири-бирине кирип кетип атат. Буларды чек арасын белгилеп туруш керек да. Тамырга маселе жок. Өтө жакын эксең деле тамыр ылдый карап кетет да, бири-бирине мындай
кирип кетпейт көбүнчөчү. 90-95% кирбейт. Бирок мына бутактарды силер көп кескен сайын бул көбөйсө берет, бирине кире берет, трактордун жолуна чыгат. Нормасы 4 метр болсо керек, 4төн ашык чачып кетет, 5-6 метр болуп. Ойлогула карлик десе өспөй тура берет депчи. Силер бир жылдык бутактарын көп кессеңер, кайчыны көп урсаңар, сууну жана азотту көп берсеңер, карлигиңер деле өсө берет. Терек болуп, тал болуп тура берет да, мөмө өрбөйчү. Бул дарактын физиологиясы өтө маанилүү. Ошол негизгиси мөмөнү жана сабакты баланста кармаш керек. Бир дарагыма канча мөмө керек, мөмөнүн санына кармашым керек, аз болсо көбөйтүшүм керек, көп болсо азайтышым керек. Экинчиси, өтө ничке болуп узун болуп кетип аткандарды азайтышым керек. Көп өсүп атса, мен азотту же сууну көбүрөөк берип атам. Бир аз азайтышым керек деп туруп, ошону бир аз кыссаңар, өсүү бир аз жайлайт. Фотосинтезден пайда болгон нерселер мына жерде карбонхидрат деп коет, органический нерселер чогулат, кабык дагы бышыгыраак болот, сууктарга чыдамдуураак болот. Клеткалар дагы дыңыраак болот, калыңыраак, жоонураак болот да, өтө көп өспөйт. Күчтүү болот. Ошол жактарында анча өспөй атса, сууну көбүрөөк беришибиз керек экен, значит, нормага да жетпей атат деп. Өзүнүн өлчөмдөрү бар, ошол өлчөмдөр менен өлчөп турушубуз керек да. Жалпысынан бак сонун, мына жерде тартсаңыз, бак сонун түшүмү деле жаман эмес. Мына ушундай мисалы сапаттары булардын жалпысынан бир 70-80%, балким 90% сапаты А калите деп коет да, биринчи сапаттагы. Базарга алып барсаң эң жакшы бага сатыла турган мөмөлөр. Жөнөкөй чоң дарактан алсаңар, гектардан 15-20 тонна мөмө аласыңар, бирок анын жарым эле уже жакшы кызарбаган болот ичиндегилер. Себеби чоң дарактын көлөкөсү көп. Буташы кыйын болот, чоң даракка чыгып, буташ өтө татаал, жыгылып, башка болот, бутагы көп чыгат. Буларды буташ дагы жеңилирээк, түшүмүн жыйнаш жеңилирээк. Мына жерде бою орточо ушундай 1,80 болгон адамдар мыналарды өзү эле жыйнап коет да, үстүгө чыгып отурбай элечи. Кийин дагы чоң койгондон кийин дагы үстүнө отдельно, астына отдельно кылып, шатларды кое коет, техниканын үстүнө чыга коет, портер башканын. Ушундай ыкманы колдонуп эң болот. Анын арасы жакын болгон үчүн аз жерге көп берип атат. Эски дарактарыбыз 4-5 жылда 1-2 мөмө берет эле. Азыр булар экинчи жылы же эгилген жылы деле 1-2 килограммдан мөмө берип койгондар болот да. Бул көчөттүн сапатына жараша болот да, гнип багым деп коет. Эгер бутагында шактанган бойдон келсе, мына акебиз айтты, учун силер көчөт өстүрүп атсаңар, учун эле мына чиканкалап койсоңор, бул жерде оксинди жок кылдыңар. Оксин жок болгон үчүн бул автомат түрдө бир канча бутак пайда болот. Оксин пайда кылгыла деген закон чыгат буга. Бул бир канча бутак пайда болуп шактайт. Бирөөсүн лидер калтырасаңар, калганын шактап, ошол эле бир 80 сантиметрге 90 сантиметрден учун чиканкалап койсоңор, көчөтүңөр бул жагына дагы бул жагына да өсөт. Шакталган бутак пайда кылып аласыңар да. Кийинки жыл эгип, анан кийинки жыл жазда кесип, анан кийин шактатпай эле ошол эле жылы деле нормага жетти, уже учун кесе берсең боло берет. Жашыл обрезкаларды биз ушуну кылабыз жайындачы. Июнь айларында мисалы мына нормага жеткен болсо мен көчөтүм, бир жыл күтүп, анын жарынан кесип, отун кылып, убакыт коротуштун кереги жок. Ошол мезгили келгенде эле арасы канчадан кесиш керек болсо жерин кесесиң, шактар чыгат, мына жерде эле сындырасың, шактар чыгат. Дал ушулап кете бересиң. Убакытты максимум деңгээлде туура колдонуш керек да. Себеби силердин азык затыңар, берип аткан суу жана бүт эмгегиңер ушуларга кетип атат. Туура эмес өсүп, ашыкча бекер эле өсүп атса, бес толк эле эмгегиңер, убактыңар бес толк эле бутактарга кетип атат деген түшүнүк да. Жалпысынан ушундай. Сурооңор болсо бергиле. Бир түшүнбөгөн жериңер болсо, болбосо ар жакка өтөбүз азыр. Мындан ийсең ийиле берет. Мына жак уже отундаш болгон да. Кээ бири мына жакшы өсүп турат, кээ бири өтө эме болот. Мына муун деп коебуз, муундардын арасында алыс болуп кетет. Эркек бутак деп коет элдер. Алардан да мүмкүн болсо албайм, мындай бүчүрлөрдөн алсаң тезирээк түшүм берет да. Эркек бутактардан алсаң баягы 2 жылдык же андан да жашы чоңураак бутактардан тик-тик өскөн бутактарды эркек бутак дейбиз. Муундар эң алыс болот алардыкы. Эки бүчүрдүн ортосу муун болот, ошолор алыс болот. Аларды уласаң деле түшүмгө кириши бир аз кечирээк болот. Алар табиятынан мындай өскөнгө ынтылып турат да, мөмө бергенге эмесчи. Мүмкүн болсо мына ушундай бүчүрлөрдөн алыш керек. 1 жылдык жакшы бышкан, оорусу жок, зыянкечи жок, таза, күн көргөн түштүк жактарынан, желательночи түштүк, чыгыш, батыш жагынан алса дагы жакшы болот. Ошол жагы дагы фотосинтез жакшы аткарган, бүчүрлөр дагы бышкан, дагы сапаттуу бүчүрлөр болот да. Мөмө берелек көчөттөн шагалсак болобу? Болот. Мөмө берелек 1 жыл сатып аласыздар. Мисалы сиздерге 10 миң көчөт керек дейли. Сиздер 100 эле көчөт сатып аласыз дагы, ошо 100 көчөттүн бутагын иштетесиздер. Эң ылдыйкысын бир экөөсүн таштап коесуз, ал дагы өсүп көчөт болуп тура берет, уланган жердин үстүнөн. Калган мына жагын ошол эле жылы колдонуп улап салсаңыздар болот, мөмө берелек деле. Жок, болот. Себеби бул вегетативдик жолдон көбөйтүлдү. Бул деле ошондой
уланып келди, ушуну эле алып туруп улап койсоң дал ошондой меме берет. Сорт кандай кызыл алма болсо кызыл берет, эрте бышса эрте, кеч бышса кеч, эч өзгөрбөйт. Ошо жаңы сатып алып келген ченттер жаңактын эле бүчүрүн алып туруп азыр деле улай берсе, кийинки жылы алар чанталар боло берет. Мемеси болгону ошо точно ченттер чыгыш керек, алы сертификат чечет. Көк сертификат менен ишеничтүү чоң фирмадан сатып алынган болсо көчөт, ага ишене берсеңер болот. Анан аяк бияктан кичинерээк фирмалардан алынган болсо же баасы арзаныраак келип калган болсо, аларды под вопрос. Мемесин толук көргөндөн кийин анан улаш керек да. Ишеничтүү көчөт болсо, эме жок, маселе жок. 1 жашында деле эме кылса болот. Калемин да сатат керек болсо чет өлкөдө. Улай турган калемин отдельно сатат, мына 20-30 сантиметрлик чубуктарды. Ушундагы сатат, ушуну сен сатып алып туруп улайсың өзүң көчөтүңөчү. Ошо сорт, мага мисалы Галавал деген сорттун калемин саат дейсиң да, бир данасын 20 сомдон дейсиң. 100 дана 2000 сом акча бересиң, 100 дана алып келип тур, ошол 10.000 көчөтүңө, 5.000 көчөтүңө улайсың подвоюңа. Алар ошол жылы өсөт, башка болот. Өзүң көчөт жасап алган болосуң да. Жүргүлөм, убактыбыз аз.